Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ошский районунда жайгашкан Карагай курган жаңы домдун өтө сонун бир этажынан сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы анан ээсинин номери экранда жана описанияда жазылып турат. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Мощный, сонун квартиралардын бири экен. Достор, домдун алдына дагы ушинтип сүйлөп атып келип калдым. Бул жер Ошский район, Карагай курган жаңы домдун алдында турам. Байкаңыздар, өтө бир мощный болуп түшкөн. Детский площадка, подземный паркинг, ушундай бир баардык шарттары бар. Мына караңыздарчы. И нары жака карап дальше курулуп кетип атат. О, сонун да. Баардыгы бар, көрдүңүздөрбү? Сатылыш квартирабыз ушул блокто, сегизинчи этажда болуп калат. Чыгып барыңыздар. Квартирага ушинтип быдылдап атып келип калдым, достор. Мен айткан этажга чыгасыздар, лифттер иштейт, эшикти ачып киресиздер. Үч бөлмөлүү студийный квартира, 78,5 квадрат метр, техпаспорт бар, коммуникация баардыгы центральный. Отопление, газ, суу, свет баардыгы бар экен. Азыр, достор, оң тараптан баштап чекеден көргөзө берейин. Для себя жасалган экен, дизайнерский ремонт, туугандар. В общем, бир сонун квартира экен. Мындай кафель болгон жерлер теплый пол, эске алып коюңуздар. Санузели дагы теплый пол экен мисалы. Мына, раковина, күзгү. Мына. Кыскасы, бул жак санузел. Оң жактан баштап атам. Так. Бул жака кирсек, зал плюс кухня. Жана айттым го, студия депчи. И после обеда күн тиет. Кондердун түтүкчөлөрү бар. ТВ зона даяр. Люстраны көрдүңүздөр. Так. Бул жагы болсо как кухня кетет. Фартуктарын даярдап коюптур. Вообще мощный экен, э. Мына, көрдүңүздөрбү? Два в одном. Два в одном. Бул жак детская комната. После обеда күн тиет. Бул жак ошо шкафтын местосы, детский комнатанынчы. Мына, обой эмес, дубалдары. Көрдүңүздөр, мындай краска болуп калат. Вообще сонун да бул. И жууп тазалап койсо дагы болот да. Краска ошон үчүн азыр тренд болуп атат. Мына караңыздар, айнектери решеткалар менен, күзгү бар. Бул ошондо спальный комната болду. Мына, подсветкаларына баа бериңиздер. Жакшы. Мына кладовка. Так. Мына. Так, бул жак гардеробный. Оң тараптан көргөзүп чыктым. Санузелдери теплый пол. Мындай кире бериштеричи. Эки санузел болуп атат, эки гардероб болуп атат квартирада. 78,5 квадрат метр, үч бөлмө, студия. Анан, достор, баасы келишим баада. Ээсине WhatsApp'тан чалсаңыздар же мындай жазсаңыздар же чалсаңыздар, баасын өзү айтат экен сиздерге. Келишим баада деп эле кой деди. Барыңыздарга ийгилик каалайм. Мына, бул жак шкафтын местосы, дизайнерский ремонт. В общем, сонун, келип оценка кылып карап кетесиздер. Для себя жасалган экен. Баасын ээси өзү айтат. Барыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар.